негизи баягы бизге да келип Инстаграмга келип жаткан суроолордун ичинен мындай суроо көп да эми. Жылдыздар мисалы медиа инсандар төрөсө, медиа айымдар аларга башкача мамиле жасайсыңар деген сөз бар да. Аларга бир мындай башкача мамиле жасагандыгыңыздар үчүн алардыкы болуп атат дегендейчи. Hocam böyle diyor. Şimdi en çok soruların biri ünlü olan insanlara önemli bir davranış yaptınız mı? O yüzden mi onlar hep gebe kalıyorlar diyor. Aslında bizim gebelik oranlarımız çok yüksek. Tabii ünlü olunca o dikkati çekiyor. Yoksa normal halktaki insanlar kendilerini ön tarafa çekmek istemiyorlar, göstermek istemiyorlar. Onun için onlar yakın akrabalarını bile söylemiyorlar tüp bebekte gebe kaldıklarını. Ama ünlü insanlar gebe kalınca onlar ekranlara alışkınlar. Onlar bilgi veriyorlar topluma ve paylaştıkları için de gebelik oranları yüksek çıkıyor. Ama onlara özel yapacak bir şeyimiz yok. Allah yardım ediyor onlara. Herkese. Негизи клиникабызда бойдо калуу, бойдо болуу шансы жогору дейт. Анан калк ичинде кадимки эле пациенттердин арасында алар өздөрүнүн туугандарына дагы билингилери келбейт эко процедурасы жасатканы боюнча. Ошол үчүн жылдыздар өздөрүнүн социалдык медиа тармактарынан бөлүшкөндөрү үчүн карапайым калк үчүн ошондой келиши мүмкүн дейт. Алар үчүн өзгөчө бир мамиле жасап аткандай сыяктуу сезилет деп. Анткени ар бир барган күнүн, ар бир алган уколуна чейин бөлүшүп, эл менен бөлүшөт. Ошол себептен улам алар да ошондой ой калышы мүмкүн дейт. Бирок атайын бир жылдыздар үчүн колдонгон өзгөчө мамилебиз жок. Баары үчүн бирдей мамиле жасайбыз. Bizim aslında siyaseten çok üst düzeyde olup veyahut da yine Gülcan Hanım gibi popüler sanatçılarda da hastalarımız var ama onları bazıları bu tür bir şey yapmak istemediler, kendilerini söylemek istemediler. Ama çok gebe kalan hastamız var, halk arasında da var. Негизи эле биздин пациенттерибиздин арасында, ошондой эле биздин мекендештерибиздин арасында Гүлжайна айым сыяктуу эле көпчүлүккө белгилүү болгон таанымал инсандар да бар, бирок алар калкка ачык айтып, биз ушундай эко процедурасын жасатып атабыз деп айтышпайт. Ошол себептен муну өздөрүнүн каалоосу менен эле ачыкка чыгаргандар эле элдин алдында белгилүү болуп калып атышат да.